Предположительно бул жерде 14-чү котел деп атабыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Бишкек шаарынын оборудованиясы эски, тез Бишкек 60-чы жылдары колдонулган. Ал эми бул 4-чү котел, 14-чү котелди алып келсек, 70-чи жылы ишке берилген, иштөө мөөнөтү өткөн. Бирок ошого карабастан чыккан мүчүлчүлүктөргө жараша капитальный текущий ремонттор жүргүзүлүп келген. Баарыңыздарга дагы бир жолу белгилеп койчу нерсе, бул Бишкек шаарында өтө чоң техника, технологический цикл өтө чоң, оборудованиянын тетиктердин көпчүлүгү эскилиги жеткен, энергетиктер өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша ремонт иштерин жүргүзүп келебиз. Эскилигине карабастан персоналдын, эмгек жамааттын күчү менен тез Бишкектин иштөө режими азыркы күндө штаттык режимде жүргүзүлүп келүүдө да. Буга бүгүнкү күнгө чейин жүргүзүлүп